Андан кийин бала төрөлдү дең, альхамдулилля. Бала төрөлгөндөн кийин баланын дагы укугу, сенин мойнуңдагы милдет: жакшы ат тандайсың. Сасыкбай дейсиңби? Чоңойгондо бечара шерменде болуп, намыс кылып, бокмурун дейсиңби? Атын жакшы тандайсың. Хайрул асма ма уббид ва ма хуммид. Ысымдардын эң жакшысы Абд, Абдулла, Абдулгафур, Абдурахим, Абдурахман. Аллах Тааланын 99 ысымыга кошулган Абд, Абдулбасир, Абдусами, Абдурракиб. Бирок Абдурасул болбойт. Расулдун кулу болбойт. Абдунаби, пайгамбардын кулу болбойт. Түшүнүктүүбү? Абдураман дейт, Романдын кулу бол. Абдурахман дейсиң аны. Бала келген кезде жакшы ат тандайт экенсиң. Төрөлгөн баланы ислам динибизде тахник деп коет, пайгамбар сүннөтү: курма чайнап туруп, ошонун шириндиги менен оозун ооздандырат. Бүгүн медицина оозуга глюкоза тамызып атат. Ошондой ширик менен тахник болгон, курманын шириндиги менен оозуга сүртүлгөн бала кийин сахар пахар болбойт экен. Шириндик менен оозун ооздандырат. Ал эң жакшысы, пайгамбардын сүннөтү, курма болот, финик. Кулагына биринчи Фатиха окуп койсоң, дагы жакшы болот. Альхамдулиллахи роббил аламин. Вал-маузатайн: кул аузу бироббил фалак, кул аузу бироббин нас. Ва ба'дил аят, жана Курандан кээ бир аяттар. Үйгө керек болсо, бүгүн телефонуңда, башкаңда бар, Куран коюп кой. Байы байышка эмес. Аллах Тааланын аяты окулсун. Кийин чачыны кыскартасың. Чачы канча грамм чыгат? Миллиграмм чыгат. Ошо чачтын салмагынча алтындан садака кыласың. Сен сүйүнүп атасыңбы? Бир бейбечарага барып берсең, Аллах Таалага шүгүр кылып бердиң, алар да сүйүнүп, о, сен балаңа дуа кылат. Акыйка деген нерсе бар. Акыйка: эркек балага эки кой соёсуң, кыз балага бир кой соёсуң. 7 күндө, 14 күндө, эгер мүмкүнчүлүгүң болсо, бир айдан кийин, бир жылдан кийин да боло берет. Мүмкүнчүлүгүң болсо, жетинчи күн эмне кылат экенбиз? Акыйка. Баланын дагы бир укугу бар. Баланын дагы укугу, ата эненин милдети: анын насабына, тегине шек келтирбеш керек.